رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان. Анан пайгамбарыбыз күндөрдүн бир күнүндө бул хадисте Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылат. Пайгамбарыбыздын мечитин бир аял болгон экен. Дайыма тазалап турчу экен, келип шыпырып. Эми ал убактарда мына биздин мечит эмес да. Куруп койгон топурактын кумдун үстүндө эле, сары кумдун үстүндө эле окуйт. Бир аз камышты салса салып коёттор. Анан кээде ар кандай адамдар болгон, жаңы динге кирген же түшүнбөгөн, анан мечиттин ичинде какырып сукуранып тургандар болгон экен да. Анан ошол аял келип, ошол кээ бир адамдардын түкүргөн какырыгын тазалап, таштандыларды алып, шыпырып тазалап койчу экен дайыма. Кийин пайгамбарыбыз айтат, ошол аял көрүнбөй калды да. Дегенде айтышыптыр, ал аял каза болуп калды. Дегенде пайгамбарыбыз айтат экен, мага айтпайт белеңер, мен ага өзүм жаназасын окуйт элем. Кана кабырын айткылачы, көргүзүлөчү деп пайгамбарыбыз барып бата дуасын кылып койду дейт да. Бул болсо дагы ошол мааниси биздин намаз окуй турган жерибиздин дагы таза болуусу экен. Ошого дагы кам көрүшүбүз керек экен. Мисалы ар бир кайсы мечит болбосун, ар бир кирген мусулман ошонун тазалыгына жооптуу деп койсок болот да. Өзүгө окуган жерине, бир эле ошол жердин кызматкерлерине эмес, баарыбыз ошо жоопкерчиликтүү колдонгон болсок, бул болсо баардык мусулмандардын пайдасы үчүн. رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان